Кыргызстандагы отун энергетикалык секторунда чоң орду бар өлкөдөгү ири май куючу жайлардын бири саналган партнер нефть компаниясы өз кардарларына сүйүнчү деген аталыштагы жагымдуу акция сунуш кылган. Бул акциянын негизинде кардарлар Nexia үлгүсүндөгү 2 унаага жана башка миңдеген байгелерге ээ болуу мүмкүнчүлүгүн алышкан. Бүгүн атайын ушу Бишкекке биздин жеңүүчүлөр келишкен, биз абдан кубанып жатабыз. Бүгүн партнер нефть компаниясы Кыргызстан боюнча эң көп тармактуу бүтү аймактарда өзүнүн май куюучу бекеттери бар чоң ири ишкана болуп эсептелинет дагы. Анан ошол ишканабыз биздин аракет кылып ушул биздин кардарларга жашынакай белектерди даярдаганбыз. Ошолордун арасынан бүгүн 2 жеңүүчү келди, утуп алышты, биз абдан кубанып жатабыз. Оюнду шарттарда жөнөкөй болду. Кардарлар күйүүчү майдын каалаган түрүнөн 100 литрге чейин май куюп, топтолгон чектерин купонго алмаштырышкан. Жүгүргөн албайт, буйурган алат. Nexia автомобили акыры өз кожоюнун тапты. Жеңүүчү Сайкал Ганыева утуп алган жаңы унаасынын ачкычын алды. Кубанычында чек жок. Ош шаарынын Мады айыл өкмөтүнүн тургуну Мисиратила Шадыбеков партнер нефть компаниясынын күйүүчү майы сапаттуу деген пикирде. Акцияга катышып автоуна утуп алганына кубанууда жана мындан ары да бул компанияга чоң ишеним артаарын белгилейт. Утуңуздар сиздер деле ошол партнер нефть компаниясынан май куюп ойноңуздар, утуңуздар бирге. Партнер нефть компаниясы бул 2 авто унаадан башка да муздаткыч, телевизор, кир жуучу машина, чаң соргуч, мобилдик телефон сыяктуу баалуу белектерден ар биринен 10 койгон. Миңден ашык жаран күйүүчү май утуп алышты. Мындан сырткары үй тиричилигине ылайыкталган бир топ байгелүү белектер утуп алган кардарларга тапшырылды. Алтынбек Бектуров, Алымбек Бектурганов, 7-канал, Бишкек.